Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Сиздерге Москва рекадан, реканын үстүнөн теплоходдон амандашып турабыз. Акыркы учурларда билесиздер, теплоходдо той өткөрүү, чыгып эс алуу, айлануу чындыгында популярдуу болуп келатат. WhatsApp группалардан видеолор бараткандыр баарыңыздарга. Бүгүн ошолор боюнча маалымат алууга аракет кылабыз. Канча сомдон чыгып эс алса болот, эс алуу канча турат, ичине эмнелер камтыйт, кайсыл учурларда каяктардан чыкса болот. Андыктан лайк басып, колдон келишинче контакттарга бөлүшө кетиңиздер. Эс алууну мына ушул жерде жыргап өткөрсөңүздөр болот экен. Бүгүн менин оюмча, бир 400-500дөй кыргыз бараткан теплоходдо ролик тартууга аракет кылабыз. Кимдин оюна келиптир дейсиздер, мекендештер. Чындыгында Кремлдин алдынан өтүп баратып, Кызыл Өрүктүн музыкасын угуп, кыргыздар ошол теплоходдо жыргап, ойноп, эс алып баратышат. Ошол иш чараны уюштурган Бекболгур агабыз мынакей. Ассалому алейкум, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Шүгүр, Бул жердин тамадасы да өзүңүз экен. Колдон келишинче аракет кылабыз. Ооба. Көп кызматчысы да өзүңүз экенсиз. Жамаатыңыз менен аябай жакшы кызмат көргөзөт экенсиз да, адамсыз. Канча жылдан бери бул тармактасыз? Эл менен амандашып, кенен ошолор боюнча сүйлөшөлүк. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесиндеги мекендештер, коноктор, мусулман бир туугандар. Сиздерге чоң рахмат, ушул жерге келип, бизди дагы ушинтип видео тартканыңыздар үчүн. 2017тен бери ушул бизнестебиз. 2017. 2017 жылы биринчи бизнесибизди баштаганбыз. Ошол бир 2017 жылы баштап, бүгүнкү күнгө чейин уюштуруп келип атабыз. Аябай жакшы. Бүгүн канча биздин мекендеш барып атат эми ушул теплоходдо? Азыр аябай көптөй көрүнүп атат. 250 взрослый, 28 детский билет. Общий 280 адам. Аябай жакшы. Көзгө көрүнгөндүн баары бекер экен. Чындыгында мен таң калдым. Любой эле столго барып отуруп, как мына тойдогудай эле той тамаша, тамак аштын баары бекер болот экен. Дарбызы бар экен, көк чөбү бар экен эми, помидор, салаттары менен наны, мынандай колбаса, сырлар, ушундай шириндиктин баары коюлат экен дасторконго. И анан аш дагы бердиңиз. Акчасы- Анын аш сөзсүз. Сыйымдары кандай болот? Акчасы 2000ден. Ошол 2000ден. 2000де биринчи эле учурда бул корабль 6 саатка аренда кылабыз. 6 саат болот. 6 саат, жарым саат чыкканга, жарым саат түшкөнгө убакыт кетет дагы, 5 саат суунун үстүндө жүрөбүз. Ошол 5 саат бою адамдар ушинтип сонун музыкаларга бийлешет. Конкурс уюштуруп беребиз. Бийчи кыздарыбыз бар, аларды чакырабыз, аккордеонисттерди чакырабыз. Ошондой эле эл арасынан ырчыларыбыз бар, аларга сөз берип, подарка берип, аларды ырдатабыз. Андан сырткары тамак аш. Тамак аштан ар бир адамга бирден порция аш берилет. Андан сырткары 10 адамга 10 лепешка коюлат. Нан. Бирден экен. Ар бир адамга бирден, мындайча айтканда. Ошондой эле 10 литр суу коюлат. Лимонадтар, соктор, ошондой эле ар бир столго бирден фрукт коюлат. Ошондой эле арбуз. Азыр мына сезон башталып калды, уже арбуздан көбүрөөк коюп атабыз. Анан печенье, буга чейин борсок коет элек, шартка байланыштуу ошо печеньега өткөнгө туура келип калды. Сыр, колбаса коюлат. Бул деле халал колбасалар. Именно биздин мекендештер үчүн ушул нерсени уюштурганбыз, ошондуктан алып келебиз. Ошондой эле салаттарыбыз бар. Острый салат, цезарьлар бар. Азыр эми бул жерде шартка байланыштуу болбой калды. Ошол баардыгы 2000 ичинде болот. Жакшы экен. Ошол 2000 ичинде болот. Анан билет сатып атканда биз сразу кайсы столго отурушун айтабыз. Мисалы, сиздер билет алган учурда биз ошол кайсы столго отурушуңузду айтабыз. Анан бул жерде сиздер 10 адам болушуңуздар керек деген нерсе жок. Стол 10 адамга жасалат. Ошолордун арасынан сиздер, например, эки билет алсаңыз деле болот, төрт билет алсаңыз деле болот. Ошолорду чогултуп отургузабыз да. Ар бир столго 10дан адам отурат. Средний 10дон отурат. Ошол. Аябай жакшы экен. Чындыгында иштей берип бык болуп калыптыр биздин бир туугандар, караңыздар. Жана башында айттыңыз го, чайды берип туруп эле антракт башталганда тарталык ролик бердиңиз. Аябай бизге жыргап жатышат. Биздин эме эле эми Москвада көбүнчө иштеп жүрөт да. Окуп, эс алып жүргөн адам өтө эле аз да. Бирок көпчүлүк учурда баягы ата энелерин алып келгендер болот. Москва корабльге эми Айланып турам деп, а? Москвага айланып турам Көргөзөм. чакыргандарды, ошолор дагы келишип, анан жаш улууларга колдон келишинче ысык чай кылганга аракет кылып атабыз. Эми ошончо адамга жеткириш кыйын. Бирок эми жаш улууларга мүмкүн болушунча ысык чай бергенге аракет кылып атабыз. Аябай жакшы. Ошол акчадан сырткары да. Күндө канча жолу чыгат же кандай, же жумасынабы, кандай болот? Бул корабльде бизде азыр төрт корабль бар. 100 адамдык, 150 адамдык, 250, 500 адамдык. Ошонун кайсынысы бош болгон болсо, ошону алабыз арендага. Мисалы, 100 адамдык болгон болсо, биз реклама ошого чыгарабыз. 100 адамдык кичине корабль деп. Ошол корабльге жараша причал дагы өзгөрүп турат. Мисалы, 100 адамдык кораблибиз 99% бул Кленовый бульвардан, Коломенскийден чыгат. А могул Императрица болсо Коломенскийден, Меловойдон чыгат. Анан Рио 4 деген кораблибиз бар, 300 адамдык. Ал Москва эме Речной вокзалдан чыгат. То есть. жараша. Мисалы, Рио 4, ал чоң корабль болгондуктан, могу центрге лицензиясы жок. То есть ал чекеге чыгыш керек. Анткени бул жерде Чекеге дегенде каяка чыгат? Мытищи таманга чыгабыз. Именно область, мындайча айтканда. Ошол жака барат, анткени ал чоң дагы мынау Москва рекага батыш керек да. Ошондуктан алар областка чыгат. А 500 адамдык Рио 1 деген бар, ал дагы бир жылда бир сөз өткөзөбүз. Ал дагы ошол центрге эме, ошол областка чыгат. Аябай жакшы. Ошол кайсынысы бош болгон болсо, ошого жарашат. Анан числолор дагы ошондон зависит этет. Мисалы, понедельник бош болуп калган болсо, понедельник реклама кылабыз. Суббота бош болуп калган болсо, суббота реклама кылабыз да. Каяктан билсе болот эми ошол кайсы убакта чыгышты? Чыгат турчу адамдар же сайттарыңыз барбы, кандай? Эме, Ютубтан кичине эле эме бар. Москва именно микс деп койгонбуз. Мен анда комментарийга подкрепить этип коеюн анда. Ооба. Ошол жактан киргизип турабыз биринчиден. Экинчиден, WhatsApp'тан группабыз бар. Бул жак караңыздар. Бул жак караңыздар. Туугандар. Бул жакта дагы эс алып чыгышат. Бул жакта биздин мына теплоходчолук ызы чуу жок, караңыздар. Бизде аябай сонун өтүп жатат да эс алуу. Азыр мына нерсеге дагы көңүлүңүздө бурсак, караңыздар, бул жер билет алышкан, бирок музыкасы жок, тамак ашы жок, чисто гулянка да, мындайча айтканда. Булар разный болот, например, бир конец деп коет, жарым сааттык же бир сааттык болуп бөлүнөт да. Булар чисто билет алышат, тамак ашы жок, музыкасы жок. Кандай болот? Булардыкы 350ден башталат билеттери. 350 рубльден? Ооба, саатына. Саатына? Ооба. Ошондо биздики 5 саатка 350ден эсептегениңизде, биздин акча өтө выгодно болот да. 2000ден тамак ашы, 5 сааттык музыкасы, конкурсу, бийчилер, ырчылар, баардыгы эмеси менен да. Эми мактаныч эмес, мүмкүн болушунча биздин мекендештерге жеңилирээк, арзаныраак баалганга аракет кылабыз. Могуну караңыздар эми. Жөн эле келишти. Биздин музыкага билеп барат. Биздин музыкага билеп атышат. Аябай жакшы. Чындыгында могу четтеги көргөн элдер баардыгы жылмаюу менен, кол булгалоо менен жана кылып атышат, күлүшүп. Жакшы маанай да. Аябай жакшы экен. Той мааракелер өткөргөндө кандай болот? Прайстарыңыз өзгөрөбү, кандай? Той маареке болгондо өзгөрөт. Эмнеге дегенде, азыр биз могул адамдарга одноразовый посуда колдонобуз. Анткени бул одноразовый бизге эки жагынан выгода. Биринчиси акча жагынан, экинчи жактан бул ошончо адамга посуда жеткиз, жуушка, башка. Экинчиден, аны көтөрүш керек, сындырасың, башка да. Бул иштетилип өткөндөн кийин ыргытылат, экологияга мындайча эме да. А если той кылам деген адамдар болсо, аларга эми эки вариант предлагать этебиз. Эгер ушул 2000ден эле калат, одноразовый коюп беребиз. Либо 2500ден фарфорный посуда коюп беребиз. То есть адам башына 500дөн кошулат. Анткени бизде фарфорный посуда жок өзүбүздө запас. Анткени 100 адам, 150 адам, бул чоң посуда керек болот. Ошолорго арендага алып келип, аларга посуда моечканы жалдап, ошондуктан 2,5га өзгөрөт. Анткени тойдо да билесиз, бир эле аш берилбейт да. Чорбо берилет, курдак берилет, аш берилет, үч тамак болот да. Сиздерде да үч тамак, анан Бизде деле ошол үч тамак 2500 ичинде болот. 2,5 ичинде. Шорпо биринчисиге, экинчисиге курдак, үчүнчүсүгө аш берилет. Мына кечээ жакында эле 100 адамдык кичине корабльде той өткүзүп бердик, 2500ден адам башына айланып. Бизден кайрылгандарга кандай өзгөчөлүк кылып бересиз? Дополнительный 10% скидка кылабыз. Анткени Канчасы уланат? Ошол сезон октябрга чейин болот, октябрга чейин коюп беребиз. Октябрга чейин той мааракелерине гана. Той мааракелерине гана. Анан если моундай эме кыла турган болсо, баягы көп балалууларга дополнительный скидка кылабыз. Анан Кыргызстандан ата энесин алып келгенде, баягы жашы улуу, например, 70+ деп коебуз биз. 70 жаштан жогорукуларга 50% скидка кылып берип атабыз. 1000 рубльден болуп калат. 1000 рубльден болуп калат. Аябай жакшы. Анда эмесе эс алып жаткан агаларыбыз, эжелерибиз бар экен, бир эки ооздон сүйлөп берейин деп атты эле. Ошолорго сөз берелик анда. Атайын балдары чакырып, Кыргызстандан бери апабызды балдары чакырып, эс алдырып жүрөт экен. Теплоходко чыгып, кыргыздарды көрүп, чындыгында апабыздан сүйүнүп отурат. Кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Ооба, жакшы баары. Москва жактыбы сизге? Москва Кандай экен? Москва жакты. Мурун да келгем, эми мына экинчи жолу келип атам. Абдан жакты Москва шаары. Москванын эми баардык жерин көрүшкө аракет кылып атабыз. Өзүңүз каяктан болосуз? Мен Өзгөндөн болом өзү. Көрүп аткан тууган урукка салам айтып койсоңуз болот. Мен эң биринчиден Өзгөн районунда өзүмдүн туугандарыма жана 57-жылкы бүтүргөн классташ кыздарыма, Салим Али айылынан бүтүргөн, 50 жылдыкка чогулуп атышат. Мен өзүм мына шартка байланыштуу бара албай калдым. Өзүм 50 классташ жыл, 50 жылдыкка чогулган баардык классташтарымы мага ысык салам. Жакшы жолугушууну жакшы өткөрүп алышсын. Ишиңизге ийгилик. Иштериңе Тынч болуңуз. ийгилик, тынч болгула. Ооба. Урматтуу, кымбаттуу, ушул теплоходду, ушул корабльди уюштурган биздин өзүбүздүн жердешибиз, өзүбүздүн балдарыбыз, өзүбүздүн кыздарыбыз ушинтип корабльда, ушинтип биздин мекендештерди уюштуруп, эс алуу күнүндө ушинтип уюштуруп, баарыбызды ушинтип эс алдырып, бирибиздин туулган күнүбүз, бирибиздин 40 жылдыгыбыз, бирибиздин юбилейибиз, бирибиздин дагы көптөгөн свадьбаларыбыз, тойлорубуз болуп атат. Алтындай болгон кыргыз элим, ушунун баарын уюштурган ушул Бекболду уулума, ушул жалпы коллективине, жалпы жааматка биз коноктордун атынан чоң ыраазычылык билдирем. Биз деген даже бир кишиге чай бере албаган адамдар бар. Ушунча 500 кишини тейлеп, 500 кишини бирдей тейлеп, бирин калтырбай, баардыгын ушундай кылып жаркыратып, жайнатып, ушундай бир сонун кылып алдыга түшүрүп, тамак жеп, үстүгө чыгып, ойноп күлүп, музыка угуп, сергип, Токтогулда жүргөндөй, бир көлдүн үстүндө, бир корабльда жүргөн эң кандай бир жашоо керемет, эң кандай бир жашоо сонун, унутулгус күн бул ушу. Рахмат, балдарым, айланайын, өнүгүп өскүлө. Эжекелер, эс алуу кандай, көңүлдүү эле болуп атабы? Кандайсыздар? Ассалому алейкум, кандайсыңар, балдар, жакшысыңарбы? Биринчиден, ушул уюштурган балдарга, мына Бекбол инибизге, ушул жамааттын баарына ыраазычылык билдиребиз. Ушунча кыргыздын башын бириктирип, ушул бизге аябай сонун Москвага бир эме тартуулап, экскурсия, прогулка тартуулаганына, иштен чарчап келгениңде ушундай сонун прогулка тартуулаганына балдарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Иштерине ийгилик болсун, ден соолук болсун, көз тийбесин, ылайым эле ушинтип ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин. Заманыбыз тынч болсун, эсен аман иштеп, эсен аман үйлөрүбүзгө, Кыргызстаныбызга кетелик, кудай кааласа, баарыбыз. Канча жылдан бери бул жактасыздар, эжелер? Канча жыл болду? 10 жыл болуп калды. Аябай жакшы. Буга чейин түштүңүздөр беле негизи теплоходко? Биринчи жолу. Жакшы болуп турат, чын, а? Түшкөнмүн, бирок мындай условия жок. Мынчалык кыргыздар менен Жок, мен мынтип той аш болгон эмес эле. Азыр аябай сонун. Азыр жыргап Аябай атабыз. сонун, ооба. Ар бир кыргызымдын ар бир ийгилигине кубанып, ушунчалык кыргыздар менен сыймыктанып, ооба, азаматтар. Эс алуу кандай болуп атат? Жакшы, алхамдулилла, кудайга шүгүр. Эс алуу эң жакшы болуп атат. Мына бүгүн биз өзүбүздүн туугандар, кыргыздар уюштуруп, буга чейин мындай болбогон. Действительно, бул эмелер, өзүбүздүн жердеш туугандар өтө сонун баардык шарты менен уюштуруптур. Ушул жааматка чоң ыраазыбыз. Баардык жагынан ушул Москвада иштеген баардык туугандарга, жердештерге ишине ийгилик, силерге дагы ийгилик, ден соолукта болгула. Баарыбыз ушул жерге иштегени келгенбиз. Эсен аман тынч мекенибизге, эсен аман тынч иштеп барайлы. Мекенибизге дагы тынчтык, эли журтка, тууган урукка, ата энелерибизге, бир туугандарыбызга, эли журт досторубузга, баардыгыга ийгилик. Сага дагы чоң рахмат. Ушинтип Москвада сенин каналдарыңды көрүп жүрөбүз. Кайсыл жерде биздин жердештер, кыргыздар эмне ийгиликке жетсе, дайым сени көрүп, сен чыгарып турасың. Сага дагы чоң рахмат, ишиңе ийгилик. Эс алып тургула деп коеюн. Ооба, келип эс алып тургула, өтө сонун Эс алышты жаамат билелик. экен, ооба. Буга чейин чыкканбыз, бирок өзүбүздүн жердештер азыр өтө сонун бар шарты менен жакшы уюштуруптур. Ишиңиздерге ийгилик, тынч болуңуздар. Рахмат. Бир туугандар чогулуп атайын теплоходко чыгышыптыр. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Тынчсыздарбы, иштеп атасыздарбы? Бул жак Кыргызстандан келип турабыз. Эл менен амандашып, салам жолдоп койсок болот. Мына майрамдык маанай мына. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Мына бүгүн биз ушул силердин иштеп жүргөн Москва жергесинде коноктобуз. Өтө жакшы маанай. Мына биздин бир туугандар ушул пароходдо кыргыздардын башын бириктирип, жакшы маанай менен жакшы кечелерди өткөрүшүп атат. Өтө кубанычтабыз. Кыргыз эли тынч болсун, ар дайым биздин бир туугандар каерде болбосун, жер жүзүндө баардыгы да биримдик болсун. Ушинтип кыргыздардын башын бириктирген жаштарыбыз көбөйсүн, элибизге тынчтык, амандык болсун. Алыс мусапир элде жүргөн баардык бир туугандарга ден соолук, бекем ден соолук, тынчтык, амандык болсун. Ар кимиси өз ата энелериге, бир туугандарга, Кыргызстан жергесиге жакшы жакшы ийгиликтер менен кайтыштарга мен тилектешмин. Айтканыңыз келсин, рахмат. Кайсы жака салам жолдойбуз ага? Салам Баткен область, Кадамжай району. Тууган ата энелерибизге, бир туугандарга, кыргыз жердештерге, баардык туугандарга. Силерге да ишиңерге ийгилик. Москвада баардык жаңылыктарды чыгарып, эме кылып жүрөсүңөр. Каналыңарды, Кыргызбай каналыңарды көрүп турабыз. Бүгүн ушул туугандар чогулуп, кичине эс алып отурайлы деп эме кылганбыз. Ушул жааматка дагы чоң рахмат, иштерине ийгилик. Буга чейин болгон, бирок мына өзүбүздүн жердештердики баардык условиялар менен, баардык жактары менен эң жакшы. А себепчи бул туугандарыбыз эки жаш баш кошуп турат, экөө да бактылуу болсун. Тууганым эмелери ошо, сен да ишиңе ийгилик. Негизи тейлөөсү, тамак аштары кандай экен негизи? Тейлөөсү Ачык, реальный айтып. Өтө жакшы тейлөөсү, бар жагынан жакшы, бүт бар. Ошол шеф өзүңүз могу жерде жүгүрүп жүргөнүн көрүп, чындыгында мен дагы 5 деген баа бердим да. Официанттар андан өтүп жүгүрүп жүрүшөт, кызмат кылышып. Рахмат. Жакшы. Баары жок, жакшы. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы. Ишиңиздерге ийгилик. Сага да ишиңе ийгилик. Силерге да ишиңерге ийгилик, тынч болгула. Ушинтип кыргыздардын башын бириктирип, силердин жамаатыңарга да рахмат, ишиңерге ийгилик болсун, каерде болгула, тынч болгула. Өзүңдү жакшы көрөмүн, кыргызча. Эс алууга комуз или гитара же ямаха четкен бир туугандардан ала келсеңиздер, аябай сонун болот экен, жыргап эс алып отурабыз. Айтмакчы, теплоход эки кабаттан турат экен, экинчи кабатында ушундай дивандары бар экен, аябай сонун атмосфера болуп атат чындыгында, караңыздарчы. Бүгүнкү прогулка дагы соңуна жетип келди. Кандай болду, жактыбы? Жакшы. Кандай эс алдыңыздар? Жакшыбы? Жыргадыңыздар? Кандай болду, эжеке, жактыбы бүгүнкү? Өтө сонун. Сонун да, баарынын маанайы жакшы чындыгында. Диджей агабызга дагы ыраазычылык билдиребиз, чындыгында нукура кыргызчаларды коюп берди. Жактыбы, эжеке, бүгүнкү прогулка кандай болду? Жакты, жакты. Жактыбы? Көңүлдөгүдөй элеби? Кемчиликтер жокпу? Жок, рахмат. Кемчиликтер жокпу? А? Жактыбы? Кандай маанай, кандай маанай? Жакшы, зор болду. Мына реальный болсун да, ушул жерде туруп жана кылайын. Жактыбы, кандай экен теплоход? Точно? Да, четко, до свидания. Сон. Нормально. Сунуштайбызбы? Сонун болду. А? Жакшы. Кел, ойна. Кандай болду, жактыбы? Кандай болду, жакшыбы? Жактыбы? Сүйлөп кой. А? Жактыбы сага бүгүнкү иш? Ооба, жакты. Жакшы ойнодуңбу? Молодец. Жактыбы, эжекелер, бир ооздон кандай болду, теплоход кандай экен? Жакшы экен, сонун. А? Жакшы. Биримдик жакшы экен, а? Жакшы. Эжеке, кандай болду бүгүн? Сонун, сонун. Сонун да. Жактыбы бүгүнкү теплоход? Сонун, сонун. Жакшы эс алдыңыздарбы? Шүгүр, шүгүр, баардыгы жакшы. Рахмат силерге. Сүйлөй тургандар болсо, ыраазычылык билдире тургандар болсо. Аябай жакшы. Эркин микрофон. Рахмат силерге. Суудай өмүрүңөр узун болсун. Айтканыңыз. Кыргыз балдар аман болгула. Эс алуу болду, рахмат силерге чоң. Жактыбы? Сон, сон. Технопаркка жакын мияктан. Жактыбы, эжекелер, кандай болду? Жакшы, жакты. Азамат, Алла ыраазы болсун. Жактыбы бүгүнкү теплоход? Жакшы, жакшы. Прогулка, эжеке, жактыбы? Кандай бүгүнкү иштер? Супер. Сунуштайбызбы? Сонун болду, сунуштайбыз, келгиле. Баарынын маанайы мындай чындыгында да реальный болсун да, мен туруп ушундай жана кылып берейин. Алганча кетмей. Жактыбы бүгүнкү прогулка? Ооба, жакты, сонун. Оюнда ойдогудайбы? Ооба, экинчи жолу келдик. А, экинчи жолу. А, мына экинчи жолу келгендер бар экен. Жактыбы, эжеке, бүгүн прогулка? Жаккан жок эчтекеси. Эмнеге? Эмнеге? Кирип атканда жөн эле шыпылдап кир, кир, кирбе дейт. Анан чыгып атканда эмнеге ушинтет, эй? Адам деген баардыгы бирдей болуш керек да. Кандай, эмне, кандай? Эмне кылдык биз? Кирип атканда жөн эле киргиле, киргиле деп атат. А чыгып атканда уже малга окшоп кородон баягы эми Мамилеси базардан. начарлай түштүбү, а? Мамилеси дагы вообще. Азыр видеону аягында анда Эмеси дагы, жанагы эме, Тейлөөсү. услугасы дагы вообще начар экен. Ысык чай бериш керек. Биздин возраст өткөн, биз 50ден 50ге чыккан аялбыз, 48ге чыккан. Чай бериш керек. Бир күрүчтү эми, мейли эми, Аллага шүгүр, кыргыздардыкы деп мынтип поддержка кылган сайын кыргыздарыбыз көбөйүп кетип атат. Мынакей. Бул да болсо чындык жагы бардыр. Жакты, эжеке, бүгүнкү кандай, маанайыңыз кандай? Рахмат, рахмат. Жакты. Аллах ыраазы болсун, абдан жакты. Чоң Ишиңиз рахмат. ийгилик, тынч болуңуз. Силерге дагы. Кандай, бүгүнкү прогулка жактыбы? Өтө сонун. Зорбу? Бул кыргыздар менен сыймыктанам бул нерсени. Өтө сонун Москвада. Сонун, рахмат. Жактыбы, кандай? Сонун, сонун. А? Бирөөзүнөн бирөөз. Аябай сонун. Эң кызыгы, муну колума карматып койгон болуп атат. Түйүн көтөрө кетесиңер келген болсоңуздар. Рахмат, алтындарым, баарына чоң рахмат. Ушунча сый көрдүк, ушунча эс алдык, ушунча бир башкача болдук. Эс алуу күнүбүз буюрса бир жакшы болду. Рахмат силерге. Ишиңизге ийгилик. Кыргыз элим аман болсун, кыргыз элим аман болсун. Жакты, эжеке, кандай? Рахмат, аябай Кандай болду? жакты. Рахмат силерге да, ушинтип аябай жакшы Биринчи жолу уюштуруп. чыгышыңызбы? Мен биринчи жолу келдим. Азыр келип алып аябай сүйүнүп атам. Жыргап, эс алып, ойногондор болду. Ооба, лично мен аябай эс алдым. Канчадан берки иштей бергенибиз, анча мынча эс алып, аябай жыргап калдык. Рахмат, кыргыз. Келип туруңуз, эже. Ооба. Жактуу сиздерге дагы, кандай? Ойдогудай элеби? А, ишиңиздерге ийгилик. Жакшы, рахмат, жакшы болду, жакшы отурдук, рахмат. Жактуу, эжеке, кандай? Сонун, рахмат. Сонун болду, рахмат болду. Ийгилик. Кандай маанай, эже, жакшыбы? Жакшы. Маанайлар кандай, маанайлар? Мынакей. Эми адам азайып калды. Жакты, эжеке? Бүгүнкү Жакшы, программа? жакшы, аябай. Жакшы, Жакшы. Жакшы, жакшы. Жактыбы сизге? 5. Жакшы, жакшы, балдар, жакшы, аябай. Макул, жакшы калгыла. Ишиңизге ийгилик. Макул. Тынч Силерге дагы ушунчалык жакшы корабльдерди көбүрөөк уюштура бергиле. Мынакей, биз поддержкада кылсак, чоңураак корабльдерди жана кылат. Көбүрөөк адам келебиз. Жакты, эжеке? Маанайлар кандай? Сонунбу, точно? Мына. Маанайлар кандай? Сонун, мыкты. Жактыбы? Сонун, аябай сонун. Уюштуруу жамаатына кандай сөздөрдү айтасыз? Уюштуруу Кемчилик жактары болсо айтың, түздөшсүн. Жок, баары сонун. Кыргызстанда жүргөндөй болдук аябай. Кыргыздар арасында. Ооба. Музыкалар дагы мыкты даражада болуп, маанайлар жакшы. Баары шаңдуу, шөкөттүү, баары жайында. Рахмат. Ишиңизге ийгилик, тынч болуңуз. Калган туугандардан дагы суралык. Маанайлар кандай, эжекелер? Сонун. Маанай жакшы, аябай жакты, сонун баардыгы. Молодец, кыргыздар ушу Москвада жүрүп эс алганына аябай кубанычтабыз. Ишиңизге ийгилик. Пока-пока сделай. Пока-пока. Пока. Все. Всё. Мынакей. Забыла. Забыла. Кандай болду, тууган? Жактыбы бүгүнкү иш чара? Онун. Аткардыңыздар. Аткардык. Жимин болду. Ойнодук. Баардыгыңарга рахмат. Жакты. Ооба, сонун. Көптөн бери мындай эс алуу боло элек беле? Жок, боло элек болчу. Канча жолу чыгышыңыз? Экинчи жолу чыгышым. Биринчи жолу, а? Экинчи жолу. Экинчи жолу. Ооба. Тейлөөсү Мунусунан сонун болду. Алдыңызда канча болбоду эле? Ушуларга эле чыккан белеңиз? Жок, башка болуп чыккан. Башка болуп. Эки жыл алдын чыккан. Ишиңизге ийгилик, тынч болуңуз. Силерге дагы ийгилик, дагы уюштуруп туруңуздар. Сонун болсун. Чакырса келип тарта беребиз. Чакырса эле да. Туугандар, мына ушундай. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар, биримдикте, ынтымакта жүрө берелик. Мына ушундай критикалардан чыгарып, чагылдырууга аракет кылабыз. Кырккан жокмун видеону. Кемчиликтер болсо, турлап түздөшсүн демекчи. Чындыгында уюштурган тууганыбыз чыныгында көп кырлуу талант ээси экен. Тамадачылыкты дагы, официанттык жагынды дагы бытырап, ошол элдин кызыкчылыгын ойлоп жүрдү да могу жактардачы. Дасторкондору деле жакшы, эми ошол 2000ге жараштуу эле болду. Метрого жакын жерге алып келип токтотот экен. Мына бул жака, технопаркка жакын жерге токтодук. Мына ушундай, көрүшкөнчө лайк басып, жакшы комментарий жаза кетиңиздер. Көрүшкөнчө, ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.